Баса, жана айтып кетсем, бул жактан убагында рассрочка менен 3-4 жыл мурун күрүчтөрүн алышкан котлован кезинде. Азыр көрүңүздөр да, сонун болуп бүтүп турат. Дворлор кылынган, асфальт, пешеходный часть, озеленение алынган, ремонту менен берилди буюрса. Бул жактан убагында 6-7 жылга чейин рассрочкага бөлүү төлөө, бөлүү төлөп шарттар менен алышкан, пайызы жок. Ассалам алейкум, туугандар! Бүгүн 11-апрель, Майрам Кут компаниясына биз азыр ушундай, өзүңүздөр көрүп аткандай, Белек деген турак жайды тапшырып атабыз. В общем, бул жакта сегиз блок, өзүңүздөр көрүп атасыздар, абдан адамдар көп. Биз даярбыз. Ошо ушул видеону аягына чейин көрүп коюңуздар, сонун сонун моменттер болот. Жылгаяк, жылгаяк, азыр бештин айы, жылаяк, бештин айы. Мени карап кыргыз аяз кызы жылмаят. Сулуулугун көтөрө албай менин буттарым таяк. Жаңы жылдык белектеп, жылуулукту берет деп, аяздан жапашпа. Баб, сырамчы, сырам. Мен мындайды күткөн эмесмин да. Нормально айтайынбы? Нормально сүйлөп калдыбы, контент. Давайте. Ассаламу алейкум. Бизди ким көрсө да, урматтуу кардарлар. Бүгүн 11 апрель. Аябай кубанычтуу күн. Белек турак жайынын тапшыруу аземи болуп атат. Ачык тапшыруу аземи. Азыр биз ошого даярданып атабыз. Санаулуу мүнөттөрдөн кийин ачыктарын тапшырып баштайбыз. Бул күндү биз аябай көп күттүк. Биз гана эмес, кардарлар дагы көптөн бери күтүштү. Ошол 4 жыл болуп калыптыр, почти 4 жылдан бери ошол күн сайын эмгектенип, адал мээнети менен акчасын төлөп, азыр ачкычтарын эми колуна алайын деп атат. Бул аябай сонун, кубанычтуу нерсе болуп атат. Биз да көрүп аябай кубанып атабыз. Буюрса, дагы алдыда көптөгөн пландар бар. Ошондой эле кардарлар дагы көптөгөн үйлөрүн тапшырабыз деген ниеттебиз. Кана Назарбайке, сүйлөп берсеңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! 3 жыл мурун ушул объектиден баштапкы төлөмү жок 30-40% элдерге сунушталганда албай кетип калгандар да болгон. Мына, алгандар буюрса үйүнө кирет. Ошол, чоң рахмат. Кана Санжарбайке. Алып келейин. Отзыв айтып коюңуздар. Эмне отзыв айтайын, телефонуңабы? Ушул кандай болуп атат? Өзүңөбү? Өтө сонун, достор. Бул объект менин көз астымда чоңойду. 2021-жылдын аягында сатыкка чыккан, 22-жылы котловандар башталган. Архивдеги видеолорду да көрсөңүздөр болот. Мына биз турган жерде промышленный зона болчу. Ошолордун баарын бузуп, котлован жумуштарын баштап, мына 3 жыл аралыгында, буюрса, бүгүн 11-апрель, 26-жыл, ачкычтарын тапшыруу аземинде турабыз. Эң кызыктуусу, бул объектиде момундай кардарларыбыз бар, алар жөнүндө да видеолор чыгат. Алар келип келишим түзөбүз дегенде, бул жерге туугандары менен келип көргөндө, промышленный зона, булар үйдү бүтүрбөйт, качан бүтөт, деги эле бүтөбү, эмне болгон компания деген сөздөр болгон. Мен аны өзүм лично кулагым менен укканмын. Ошол жерден албай калган кардарларды дагы кийин көрдүк, келип алар Алтай шаарчасынан алып кетишти. Бүгүн ошол кезде көптөрдүн айткан сөзүнө ишенбей, биз компанияга ишеним көргөзүп алгандар буюрса ачыштарын алат. Достор, сиздер да эч ойлонбоңуздар, эгерде үй алуу максат болгон болсо, анда келип маалымат алыңыздар жана коркпой келишим түзүңүздөр. Ушундай, бүгүн кечке дейри роликтер чыгат. Кана Руслан байке, айтып коюңуздарчы. Мен так, салам алейкум баарыңыздарга! Мына азыр Белек турак жайынын тапшыруу аземинде турабыз. Кудай буюрса, бул объектти чынын эле жогоруда айтылгандай эле башынан биз дагы сатканбыз. Ушул жактан кардарлар жаңы котлован кезинде, азыр мына көрүп атасыздар, мына тапшырып берип атабыз. Бүттү, толугу менен 100% бүттү десек болот. Тегерек четинде благоустройствосу менен баардыгы тең бүттү. 3-4 жыл мурда, 3,5 жыл мурда ушул жерде эч кандай, мындайча айтканда, бос, бопбос эле талаа болчу да. Котловандар дагы баштала элек кез болчу. Анан азыр болсо мына зыңгырап заңгырап. Үйлөр туруп калды. Ошол кезде сатканыбызда, мисалы үчүн, көпчүлүгү ишенген эмес, күмөн санагандар болгон. Бирок ошол кезде ишенип алгандар, мисалы үчүн, азыр утушта. А ошол кезде албай калгандар кийин көп өкүнүп жүрдү да. Мисалы үчүн, негизи эле ар бир турак жайдын сатыгы чыкканда көпчүлүгү ошондой болот. Албай калгандар кийин өкүнөт да, баары бир ошол кезде эле алып койгондо болмок экен депчи. Кээ бир учурда ошол жакын адамдары же тааныштары эле кээде айнытып койгон убактар болот. Анан кийин айткандар көп болот да, ошол кезде менин албай калдым эле, ушул айтып койду эле же болбосо өкүнөм деп. Кийин бирок алат, бирок ал адамдын баары тең элечи. Ошол себептен эгер дагы сиздер батир алабыз деп ойлонуп жүргөн болсоңуздар, эч ойлонбостон, кийинкиге калтырбастан, убактыңызды текке кетирбестен, азыртадан ала бериңиздер. Бул сиздин өзүңүздүн келечегиңизге болгон, балдарыңыздын келечегине болгон чоң бир инвестиция да. Эгерде үйүңүз болгон болсо дагы, эгерде мүмкүнчүлүк болуп аткан болсо, кошумча кылып дагы алып койсоңуздар, баары бир эч кандай ашыкча болбойт. Анткени жыл сайын батирлердин, үйлөрдүн баалары жыл сайын өсө берет. Ошондуктан ойлонбостон ала бериңиздер. Мобилограф болуп атасыңдар. Мен сүйлөбөдүмбү? Дагы сүйлөп койду. Анан сүйлөйсүз. Саламатсызбы, кандайсыздар, эже, жакшысызбы? Эже, биздин видеого ой пикириңизди айтып койсоңуздар, кандай болуп атат? Келиңиздер. Атыңыз кандай болот? Менин атым Назгүл. Ушу Кут курулуш компаниясынан, кудай буюрса, бүгүн үй алып жатабыз, үйүбүздү. Ошо үйүбүз Куттан алган үйүбүз кут болсун, жалаң жакшылыктар болсун. Сүйүнүчтөбүз, абдан кубанычтабыз. Канча комната алдыңыздар? Однокомнатный, бир комнаталуу. Кандай шарттар менен? Баштапкы төлөмү жок алганбыз. Аябай жакшы. Биз аны баштапкы төлөмдү төлөп ала албайт болчубуз. Аябай жакшы шарт түзүп берди Кут курулуш компаниясы. Биз абдан кубанычтабыз. Мына бүгүн ошону алып отурабыз ачкычын. Кызым алып атат, кызым Турцияда иштеп, анан ошонун эмгеги. Турциядан учуп келди кызым. Ошол, мына аябай кубанычтабыз, аябай сонун шарт түзүп берди бизге. Чоң рахмат. Жактыбы, эже, өзүңүзгө кандай? Абдан жакты. Детский площадка бар? Баары бар экен, баары, условиясы баары. Балдарга да коркунуч жок, маяка балдар ойносо да жакшы экен. Чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун. Кайсы кызыңыз алды эле? Саламатсызбы, сиздер алдыңыздар беле? Келиңиздер, эже, айтып койсоңуздар. Саламатсызбы. Компаниясын кантип билдиңиздер ушул? Мен бөлөм экөөбүз чогуу алдык бир жерден. Себеп ошол себепкер болду. Чоң рахмат. Азыр аябай кубанычтабыз, көптөн бери күткөн күнүбүз да келди. Ишенип Куттан ала бериңиздер. Чоң рахмат. Чоң рахмат, эже, үйүңүздөр кут болсун. Буюрса, азыр расчеттарын алып, квартираны текшерип, полностью. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы, кандайсыздар, эже? Куттан келдим, ким эле. Куттан келдиңиздерби? Саламатсыздар, апа, квартира алдыңыздарбы? Жок, мен президент келсе кайрылуу жасайын. А, хорошо, азыр күтүп туруңуздар, азыр жакында башталат. Ассаламу алейкум, кандайсыздар, байке, жакшысызбы? Өзүңүздөр жакшы? Куттан квартира алдыңыздар беле? Бир эки сөз айтып койсоңуздар, кандай экен, кандай болду, качан алдыңыз эле, кандай шарттар менен? 2023-жылы алганбыз, бөлүп төлөө шарты менен да. Уже канча болду, 3 жыл өттү. Мына азыр алганы келдик ключун. Канча комната алдыңыздар? Бир, эки комната болсо, эки комната болот. Кут жөнүндө кантип билдиңиздер, каяктан? Кут жөнүндө ушу инстаграмдан эле билип келдик да. Буюрса, кандай, жакшы болуптурбу? Жакшы, өтө сонун болуптур. Айлана чөйрөсү кенен, таза, үйдүн көрүнүшү да сонун экен. Все. Сенесе чек жок. Болсун, байке, байке. Рахмат, чыгабы. Буюрса, азыр ачыштарын алсаңыздар, ичине кирип, ремонтун текшерип, байке. Мага кут болсун. Макул, байке. Келиңиздер, байке, Куттан ушул кантип алдыңыздар, аты жөнүңүздү айтып, кандай шарттар менен, качан алдыңыздар? Мен Бектемиров Данияр, Көлдөн, Караколдон болобуз. Ушул Куттан мынакей бул квартираны алганыбызга буюрса 3 жыл болду. 3 жыл дегеним, 3 жылда тез бүткөрүштү да, раньше срока. Куттан алганыбызга ыраазыбыз. Мурда ак ниеттен да алганбыз, убагында бүтүрүп берип атышат. Кудайга шүгүр деп, баягы бир башка фирмалардыкындай мындай. Подозрение тигүү болгон жок бизде. Уверенный эле турдук, уверенный эле бүтүрүп беришти. Азыр карадык, мына, кудайга шүгүр, жакшы. Астынан үстүнө чейин зыңк болуп туруп, площадка могу жери калыптыр. Аркы площадкадай болсо, аябай кооз болот экен сонун. Жакшы, рахмат. Кут дегендей эле аты бар да куттун. Берекесин берсин. Канча, үч комната алдыңыздар, э? Бул жерден үч комната алдык. Акниеттен бир комнат болчу. Буюрса, сүйүнүп турабыз эми. Элдин баары ишенип ала берсе болот. 100% гарантия бар да бул Кут фирмасына. Рахмат деп ыраазыбыз биз. Берсеңер эже, сиз айтып коюңуздар. Саламатсыздарбы! Мынакей, бүгүн аябай кубанычтуу күн болуп отурат. Ушу 3 жыл мурун Москвадан кызым, филиалы бар экен ушу Куттун, ошол аркылуу билип, «Мама, ушундай фирмада үйлөр салынып атыптыр котлованадан» деп, «Алалы» дегенден, «Мейли, кызым, алалы» дегенбиз. Мынакей, билинбей эле 3 жыл өтүп, сүйүнүчүбүз койнубузга батпай, бүгүн ушул квартирабыздын ключун алган отурабыз. Ушул, ооба, мынакей, ушул Кут стройкасына дагы эмне деп кетчүмүн: биринчиден, баарыңыздарга ден соолук, ишиңиздерге ийгилик, элдин, мынакей, элдин, ооба, квартирада жашап канча кыйналып аткан элдин эмесин алып атасыңар дейм. Тиги, ой, сүйлөй албай калыш керек да. Ошо канча элдин ойлогон ой максаттарын орундалып атат. Чын элечи, биз деле ушинтип ойлогон эмеспиз, ушинтип Бишкектен ушундай эме, Кут компаниясынан ушинтип үй алабыз деп. Аябай кубанычтабыз. Ушундай өнө бергиле, өсө бергиле. Элдерге дагы айтып кетчүмүн, ушул Кут компаниясына эме кылбай эле, котлованадан алып эле квартиралуу болгула. Ошол эл жерибизге тынчтык болсун, элдерибизди сүйүнтүп ушинтип жүрө бериңиздер. Сиздерге да чоң рахмат, ыраазыбыз. Чоң рахмат. Ассалам алейкум, достор! Бул жерде эмне болуп атат десеңиздер, мынакей, көптөн күткөн 11-апрель, Белек турак жайын тапшыруу аземи. Азыр бул жерде кардарларыбыз күтүп жатат уже. Мынакей, бул жерде бизде байкелер, охрана кызматкерлери. Мынакей, буюрса, даярдык болду. Караңыздарчы, кандай бүткөн. 15 кабаттан турган Белек турак жайы. Ассалам алейкум, достор! Мынакей, караңыздарчы, подъезд кандай бүткөн. Полностью лифт бүт баары иштеп атат. Жүрүңүздөр, лифтке отурайлы. Азыр бизде 10-этажда алган кардарларыбыз ак приемка болуп жатат. Азыр ичине кирип, живоду тартайлы. Мынакей, подаркабыз менен. Азыр 10-этажга лифтта, көрдүңүздөрбү, быстрый, бесшумный кетип атабыз да. Ушул объект 3 жыл мурун башталды эле котлованы. Азыр караңыздарчы, полный бүттү. Азыр 10-этажга чыгайлы, чыгып көрсөтүп беребиз. Уже 7 секундта көтөрүлдүк да, 7 секундта көтөрүлдүк. Мынакей, бул жерде бизде получается, мынакей, бул жерде лестничный площадка. Мынакей, 10-этажга кирели. Данияр байке, уруксатпы? Көрдүңүздөрбү квартираны? Ооба. Кире берели. Келиңиздер, Данияр байке, үйүңүздөр кут болсун. Рахмат. Бизде кичинекей белегибиз бар эле сизге. Рахмат. Ошол белегибизди алып, кандай экен квартира? Жакшы, сонун. Силердин да ишиңердин берекесин берсин, жакшы. Сүйлөй бер. Канча квадрат, кандай шарт менен алдыңыздар? Бул биз 87 квадрат метр. Муну биз 3 жыл мурун, Москвада кызым иштечү, ошол ушул Кут компаниясынын филиалы Москвада да бар экен сиздердики, ошондон аркылуу билип, мама, ушундай ушундай Кут компаниясынан квартиралар чыгып атат, алалык дегенден биз да ошо макул болуп, ошол кызым, Надира кызымдын аркасынан ушинтип алып калганбыз. Ошол биринчиден ошо алыста жүргөн ушу балдарыбыз, кыздарыбыздын дени сак болсун, иштерине ийгилик болсун, ушинтип өздөрү дагы ушинтип алыста иштебей, Кыргызстанга келип иштешип, ушинтип үйлүү болуп аткан, квартиралуу болуп атканыбызга биз да аябай сүйүнүп атабыз. Ошо сүйүнүчүбүз койнубузга батпай, бүгүнкү күн жакшы күн болуп атат. Ушу Кут компаниясына сиздерге дагы ден соолук, ишиңиздерге ийгилик, ушинтип өнүгүп өсө бергиле. Көп үйлөр курулуп атат, элдин сыймыгын орундатып эле, ушинтип үйлүү болуп эле, ушул ар бир үй бүлө үйлүү болуп, балдары болобу, кыздары болобу, ушинтип сүйүнүчү койнуна бата берсин дегендей. Ошол самый главный, Кыргызстаныбыз өнүгүп өссүн, тынчтык болсун, анан кайда жүрсөк да аман жүрөлүк. Ошо, рахмат. Биз Караколдон. Каракол, мен Көлдөн келдик. Мен силерге эме, мен жейм болгом. Жакшы, Ак-Суу районунан, жакшы анда. Ошондой. 87 метр квадрат, трехкомнатный, чоң семьяга экен, ылайыктуу. Ооба. Кенен. Сиз негизи өзүңүзгө жактыбы, эжеке? Жакты, жакшы экен аябай. Супер да. Ооба, жакшы бүтүрүптүр, баары тең суунун. Чоң санузел. Ооба, бир эмес, эки санузел бар экен. Жакшы, буюрса. Таттыман калган жок. Бар болчу, азыр чачып ийгем кыздарга да берип. Ооба, кармап турсаңар, таттуудан. Эже таттуудан чачам Ооба. деди. Чачкан жанадан кыздарга да чачып, мынакей, силер дагы. Колдорго эле берип чачып. Чоң рахмат. Жана чачып ийгем. Алгыла эми деген атасың. Ургач үйлөрдөн болсун, эжеке. Рахмат силерге дагы. Ошо Ак ниеттен дагы однокомнатный квартираларды алдык эле, ошон үчүн биз дагы аябай былтыр ошо бүтүп алганбыз. Чынында эле силерге рахмат, өнө бергиле, өсө бергиле, ушинтип көп көп квартираларды куруп. Балаңыз бар? Үч кызым бар. Үч кыз, үч кызыңызга үч квартира болду. Үч квартира болду, ошо биз да аябай. Россиядабы? Россияда. Буюрса, аман Ооба. эсен келип, ден соолук. Ошо айтып атпаймынбы, ошо тиги алыста жүргөн балдар, кыздарыбыздын эмгеги да ошол квартира. Мама, ушундай ушундай деп эме кылды да, Кут компаниясынан чыгып атат квартира деп, ошо алып, ушинтип мына 3 жыл бат эле өтүп кетти билинбей эле. Мына бүгүн ушунчалык сүйүнүп атабыз. Рахмат сиздерге дагы, ишиңиздерге ийгилик, өнө бергиле, өсө бергиле. Чоң рахмат, ыраазыбыз. Небоскребтарды салып мындай. Байкеге да сөз берип коелу. Келиңиздер, байке. Эме, волнение болуп эме алмай атат окшойт. Кут компаниясына рахмат, ыраазыбыз. Жана айткандай эле, ошентип өсүп өнүп, дала элдин мүнөзүнөн куткарып чыгарып атасыңар, дала элди үйлүү жайлуу кылып атасыңар. Силер да өсүп өнгүлө, иштеген ишиңерге Кудай Таалам береке берсин. Ушинтип эле Бишкекти өзгөртө бергиле, жакшылыктын үстүндө жүргүлө, биз ыраазыбыз. Чоң рахмат, Данияр аке. Тургул ээли квартираңызга. Ана трехкомнатная квартира, прихожкасы где-то 15 квадратный метр, раздельный санузел менен. Ошо эме, прихожкасы чоң экен. Серьезно? И зал деле жакшы. Бул жерде бизде зал бөлмөсү мынакей. Кайсы кызыңызга алдыңыз же өзүңүз жашайсыздарбы? Бул ошо өзүбүз жашасак дегенбиз чынында эле. Жайында Караколдо болуп, кышында Бишкекте болуп. Неберелер менен чогуу. Неберелер менен чогуу, ооба, кудай буюрса. Биз тиги высокогорьеди көмгөн үчүн өйдөрөөк этаждан алып атык. Жакшы. Бийигирээк эле. Вид көрөсүз го, бул жагынан дворду карайт экен, квартираңыз. Ооба. Мына сонун. Жакшы, буюрса. Дворлору Сонун бүтүп үйлөр калды. салып атасыңар чынында эле. Кудай кут кылсын, өзүңөр ошо Кут компаниясына жарашыктуу, өзүңөрдүн атыңарга жарашыктуу ушу Кут да, сонун компаниянын аты да жакшы да, атына дагы ошо сыймыктанабыз да биз дагы. Рахмат сиздерге дагы. Чоң рахмат сизге. Следующий залдан өтсөк. Следующий кухняга кирели. Мынакей, бул кухня бөлмөсү. Бул жерде кичинекей мындай кухня болот. Эме, мебель себелдер ала койдуңуздарбы, эже? Буюрса, болот. Буюрса, э? Буюрса, ооба. Бул самый первый эме экен. Муну газ плита деди, чтоб подключить, элдин баары чтоб бир моментте включать эткенгечи. Газовый котел. Ошону газ, ошо газ бергенге в первую очередь ошол экен. Анан акырында эми мына азыр көп эмелер, готовый жасап аткан мебелдер эме болуп атпайбы. Азыр эми заказ берсең эле, самый главный ден соолук болуп, анан акча болсун, анан акча болсо баары болот дегендей, э. Буюрса, буюрса. Ооба, полный даяр уже, мебелдер, техникаларды коюп эле уже. Мынакей, бул жерде детский спальный болот буюрса. Апалардын ошол балдары детский спальный кылып. Бул жерде болсо спальный да, дагы бир спальный. Айнектер болсо күнгө чыгышты карайт экен, мынакей, күн тийип. Саат где-то бир 11, 10 болуп калды, күн тийип атат. 10 болуп калды, ошо түшкө чейин тийип. И бул жерде бизде санузел, мынакей, санузел. Туалеттер. Туалет ошол. Анда дагы бир жолу куттуктайбыз, эже, силерди. Ооба, Буюрса, рахмат үйүңүздөр кут силерге болсун, да. Ургачыларынан дагы көп көп көбөйө берсин буюрса, э. Данияр байке, келиңиздер, кут болсун, байке. Ооба, рахмат силерге дагы. Чоң рахмат сиздерге. Ден соолукта болгула. Буюрса. Өнүгүп өсө бергиле. Буюрса, ден соолукта болуп, балдарыңыздар менен чогуу биякта көбөйүп. Бул эле квартиранын напротив жайгашкан, эки комната, 73 метр квадрат. Планировкасына киргенде эле мынакей кенен прихожкасы, оң жагында болсо бул жерде бизде санузел экен. Ичинде, получается, стеналар мрамор, бул жер болсо оттенок дерева да. И мынакей, көргөндөй эле, полностью электросчетчиктери, бул жерде домофон. Кийин бул жака буюрса гардеробный кылып койсоңор болот. Түз киргенде бул жерде бизде кухнябыз. Кухнясы мынакей түштүк тарапта бар экен, караңыздарчы видти. Бул жерде Роял Центр парк, мынакей, ошол фонтандар салынып атат. Мынакей газовый котел, кухонный фартук. Буюрса, келип эле мебель заказ бересиздер дагы и кийим кечени алып жашай бересиздер. Бул жерде болсо бизде тоже дагы бир, кандай десек, зал же болбосо детский бөлмө, мынакей, көргөндөй эле. И бул жерде бизде спальный. Айнектердин баардыгы түштүк тарапта карайт экен, балкону менен. Мынакей, балкон көрсөтүп берели, караңыздарчы кандай. Ох, прям бүт баары көрүнөт. Мындай камераны бияка кылсаңар, Айбек байке, тээ жерди зум кылсаңар, мынакей, стадион көрүнөт. Жакын ушул күзүндө стадион бүтөт, мынакей, стадион. Бул жерде болсо микрорайондордон Жал микрорайону, ар жерде уже центр, Азия Молл кетет. И мынакей, ушул жерден Белек турак жайы. Бүгүн 11-апрель, тапшыруу күнү болуп жатат. Аябай бактылуубуз өзүбүз дагы. Мынакей, ушул видео обзор, дагы видео обзорлорду киргизебиз, көрүңүздөр аягына чейин. Сөзсүз түрдө подписаться, поделиться, лайктан, комментарий жазсаңыздар, силерге ушул квартираларды обзор кылып беребиз полностью. Саламатсыздарбы, келиңиздер, эже, келиңиздер, байке. Бияка берелиби? Договоруңузду бериңиздер. Оплаченный деп бастырдыңыздар, э? Кудай буюрса, жакшылыктарга толгон, тойлорго толгон үй болсун, берекелүү үйлөрдөн болсун, э. Буюрса, ушул үйдө Үчүнчү этаж, үчүнчү. балдарыңызды үйлөп, кыздарыңызды турмушка көрүп, ошол жерде бактылуу, балдарыңыздын сыйын көрүңүз, э. Келиңиз, батирыңыз кутту болсун. Чоң рахмат силерге дагы. Иштериңерге Мында карап туруңуз. Көп кишилерди ушинтип сүйүндүрө Азыр бериңиздер. батириңиз, договоруңуз кандай сиздин? Мону алыңыз дагы барып, могул пункттардын баары аткарылдыбы, үйүңүздү текшериңиз. Лифт иштеп атат, 14-этажга чыгасыз дагы, фамилияңыз жазылуу ошол жактан. Барып үйүңүздү көрүп көрүңүз, бир сыйра сүрөткө түшүңүз, бир сыйра кубаныңыз, секириңиз, ойноңуз дагы, кайра келип туруп бизге кол коюп кетесиз, э. Хорошо. Макул, мейлиңиздер. Азыр чыгып туруп, жакшы, анан сөз даярдап келсеңиз, чыгып туруп сүйлөп бересиз, э, бизге. Эжеке, рахмат. Мейлиңиздер, батириңиздер кутту болсун. Келиңиздер. Бул үйүңүздүн ключу. Назгүл эженин үйүндө Үйүңүз той кут болсун, ак жолтой үйлөрдөн болсун. Мына азыр бул акт приемканы аласыз, азыр үстүнө чыгып, маларды текшерип, кайра бул жака келип кол коюп кетесиз, э. Анан ключ боюнча түшүндүрө кетейин. Бул сиздин домофондун ключу, эгер кааласаңыз, буну дагы копия жасатып алсаңыз болот. А бул үйүңүздүн ключтөрү, бул үйүңүздүн адреси болуп калат. Лифт иштейт, үчүнчү этаждагы үчүнчү квартира. Эшикте сиздин фамилия атыңыз жазылып турат. Жүрүңүздөр, эже, силерге көрсөтүп берели, жүрүңүздөр. А, биякта. Жүрүңүздөр. Чогулуңуздар да, э? Жүрүңүздөр, жүрүңүз, ичине кире бересиздер. Кайсы этаждан квартира алдыңыздар? Үч. Үчүнчү этаждан. Канча комнат? Эки. Жүрүңүздөр, байке. Мен эмес, бияктыкы, бул кыздан. А, жүрүңүздөр. Небереңиз калган турбайсызбы? Жүрүңүздөр, кириңиздер. Жүрүңүз, кириңиздер. Баардыгыбыз батабыз бул жака. Рахмат. Жүрүңүз. Силерге атканда, силерге да рахмат, алтындарым. Үчүнчү этаж. Рахмат ушул балдарга дагы, айланайын, ушинтип үйү жоктор үйлүү кылып атасыңар. Кандай экен, эжеке, келгенде эле кандай мындай впечатление болду? Уккандан бери эле сүйүнүп атам. Ичиңизде болгон Айтпа. сүйүнүчүңүздү айтып бериңиздер да. Сүйүнүч шумдук жакшы, кудайга тобо, балдарыбыз үйлүү жайлуу болуп атат, квартиралап жүрүп, ак жолто үй болсун. Жүрүңүздөр. Силердин ишиңер де ырыс кешиктүү болсун, айланайын, ишиңер ийгиликтүү болсун. Ушинтип далай балдарды үйлүү жайлуу кылып жүрө бергиле. Так, келиңиздер. Жаңыдан Квартира. Ден соолукта аман болуңдар, айланайындар. Квартираңыз кайсы квартира экен? Так, бул үчүнчү квартира экен получается, мынакей. Жүрүңүздөр, биякта квартираңыз бул жерде. Ону карайт экен да, вид. С видом на горы турбайбы прям. Жүрүңүздөр, келиңиздер, бул силердин квартираңыздар, кут болсун. Бисмилла деп кириңиздер, бисмиллах деп. Жүрүңүз, жүрүңүз, келиңиздер. Ой. Жүрүңүз, кириңиздер, квартираңыз. Келиңиз, байке. Анан берет экен дегенбиз да. Жүрүңүз, ана. Ой, бисмилла, ак жолто үйлөрдөн болсун, Эдубай экен. Молодец. Канча жыл иштеп жүрүп, мына ушул алды үйдү. Үйүңүздөр кут болсун. Канча жашта үйлүү болдуңуздар ушунда? 24. 24 жашта. О, молодец. Болду, чоң турбайбы, жакшы. Кел, кир. Жашта небере кыз. Апа, киргиле. Жүрүңүздөр. Молодец. Кудай өзүнө буйрусун, аман болсун. Мынакей, бул жерде кухнясы, көрдүңүзбү? Полностью кухонный фартук коюлган, газовый котел, айнектериңиз мынакей. Рахмат, алтындар. Түштүк тарапта карайт экен. Күн постоянно тийип турат да сизге. Жакшы, кудайга тобо. Жүрүңүз, эң комнаталарды көрөлү. Ишиңер ийгиликтүү болсун. Мынакей, бул дагы залы, и бул жерде, мынакей, бул жерде спальный бөлмөсү. Могу мен чаламбы мамаңа? Иштеген жер ишиңер ийгиликтүү болсун, алтындар, аман болуңдар. Каяктан келдиңиздер ушунда? Биз Сокулук районунан, Шалта деген айылдан. Небере кыз иштеп жүрүп алды 5 жыл. 5 жыл. Мээнети чоң. Мамасы экөө Москвада. Баардыгына аракет кылып, баарын таштап коюп, Москвада иштеп жүрүп алып атат. Жумушун окуусун таштап, жумушун. Квартира жактыбы, байке? Квартира аябай сонун экен. Жакшы экен, молодцы. Ушинтип эле элге көп эмеңер тие берсин силердин. Элдерди сүйүнтө бергиле, ушинтип үйлүү кыла бергиле. Особенно мындай жаштарды. Сүйүнүчү коюнуна батпай, азыр балдызым сүйүнүп атат окшойт, э, Эдубай? Эртеңден баштап уже мебель, техника уже карап баштайт экенсиздер. Буюрса, буюрса. Кандай кылабыз деп. Ошол үйүңүздөр кут болсун, Фархат байке, келиңиздер. Эже, үйүңүздөр кут болсун. Буюрса, эми ушул жактан бул үй ургачы болсун силергечи. Бул не только бул, дагы көптөн көптөн көбөйүп, ушул жерден дагы ошо көбүрөөк ушул жерден болсун. Анда биз бара берели, силер болсо бул жерден дагы не спеша, шашпай дагы өзүңөр сүйлөшүп, анан чыксаңыздар, силерге белегибиз бар, ошол белегибизди берип, баарын тапшырып беребиз. Макулбу? Макул, жүрүңүздөр. Бешинчи этаждан квартира алдыңыздарбы? Ооба. Канча комнат? Эки. Эки, 52 квадрат да. 52. Жүрүңүздөр, кириңиздер. Жүрүңүз, баардыгыбыз батабыз. Силер каяктан келдиңиздер, байке? Бишкектен, Кара Узак. Бишкектенби? Квартираны эмнеге алдыңыздар? Квартираны эмнеге алдыңыздар? Мына балабыз. Балаңызга алдыңыздарбы? Неберем. Небереңизгеби? Сиз уже чоң ата болуп калдыңыз бирок. Жок, жаш көрүнөсүз го, байке. Мына баламдын баласы. Ой. Баласы, мен неберем ушуга алып берип атам. Жаман жаш экенсиңер, байке. Я буга алып берип, эми баласына да алып берип атам. Жүрүңүздөр, байке, ну-ка. Жүрүңүздөр, сиздики төртүнчү квартира экен. Ооба. Киргенде эле сол тарапка басабыз. Бир, эки, үч. Мынакей квартираңыз. Я бул неме? Бисмилла деп кире бериңиз. Э, кагаз боюнча? Ооба, кагаз боюнча. 51 квадрат метр дейт. Бул жер ушул спальный. Айнектериңиз да түштүктү карайт экен, көрдүңүздөрбү? Ошо балкону менен. Аябай сонун. Карап эле бар. Балкондогун карап. Ушуга берем деп жүрдүм, пенсиям жок. Үйлөнгөн элеңиз? Неберем, мына атасы турбайбы ушул. Эми Буюрса, үйлөнсө, бул жерде жашайт экен. Кудай кааласа. Буюрса, жакшы стартап болуптур, байке, небереңизгечи, ушул жерден үйлөнүп көгөрүп дегендей. Мынакей, бул кухнясы экен, кухнясы да кенен. Мынакей. Бул кухня болсо, мынакей, бул турат го. Бул жерге мына гарнитур коесуңар, кухня гарнитур. А, могу жерде. Анан бул жактан да котел коюлган, көрдүңүздөрбү? Мына менен үй жылыйт. Батарея коюлган бул жака. Эмеси. Үчүнчү тараптан. Газ баз эме жокпу? Газ турбасында. Газ кирет, эми кийин кирет газ, буюрса. Кухня чоң эле. Сен эмне? Эмнеге бөлүп көрсө? Бул мындай стеклянный перегородка менен кылып койсоңуздар болот ошол. Ооба, бул жерин неме кылып туруп, биягын мындай кылып берип койсо. Бул жерде санузел экен, ошол туалет, ванна экен да. Тиңгишин. Свет жок. Свет пока кошула элек. Бул жер ванна, анан туалет, а? Ванна, туалет. Ваннасын бияка койсоң. Туалетин бияка койсоң. Ваннасын бияка, туалетин бияка коюшат. Ошол. А так мынакей, бул жерде электросчетчиктер, домофон полностью. Өзү Кут компаниясын кантип билип калдыңыздар, эмне болуп? Жок, биз ошо балага үй алып коелу деп издеп жүрүп, баардык офистерине бардык да, барып барып жүрүп, анан ошо Куттун офисине келдик. Без первоначально алдыңыздарбы? Биз неме, сразу эле төлөп койгонбуз акчасынчы. А, жакшы. Макул, анда үйүңүздөр кут болсун, буюрса, ушул жактан үйлөнүп, көгөрүп, ушул жактан ургач үйлөрдөн болсун, байке. Макул. Буюрса. Деген бала таап берген бизге. А, хорошо. А ошо бул жерде эле. Буюрса, анда квартираны көрүп, шашпай чыксаңыздар, силерге белегибизди беребиз, кичинекей бир белегибиз бар. Все, байке, макул, а.